Белкарт картасынын мөөнөтү бүткөнгө чейин же бүткөндөн кийин дароо пенсионер өзү тандаган коммерциялык банктын башкы кеңсесине же жакынкы филиалына кайрылуусу зарыл. Жаңы картаны чыгарыш үчүн пенсионерден эч кандай кошумча төлөм талап кылынбайт, акысыз түрдө негизде чыгарылат жаңы карта. Картанын мөөнөтү бүткөнгө чейин эле пенсионер алдын ала картаны жаңылатканга банкка кайрылып койсо, себеби жаңы картанын да даярдалганына белгилүү бир убакыт талап кылынып калышы мүмкүн. Картанын ичинде болгон төлөмдөрү жаңы картага которулат, колдонуусу үзгүлтүксүз улана берет.